Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздер азыр гана бул кочкордун бош жүргөнүн көрдүңүздөр. Бош жүргөндө качып атат. Биз азыр сиздерге кармап көрсөтөбүз. Могу светло рыжий горбоносу бар козу кочкор сатылат экен. Бул учурда Арал айылында турат, туугандар, Жайыл району, Кара Балта тарапта. Мына ушул светло рыжий кочкорду алам дегендер болсо, бир четтен көрүңүздөр. Азыр күн батып, бир аз камерада темный көрүнүп турат. Алдынан келсеңиздер, лимондун өңүндөй сап сары, башы молочный ак, башы, кулактары, куйрук тараптары молочный ак болуп турат. Азыр күн жоктугуна камерадан темный көрүнүп атат. Үйдөн келип көз менен көрсөңүздөр, лимон өң, буга мен гарантия берем. Муну азыр тегин айтабыз. Теги, атасын айталы. Атасы 80дин небереси, Шырам деген кочкор. Шырам деген кочкор экен. Энеси кандай кой болот? Кой да арашан кой, жакшы. Светлый болот. Светлый, кулагы ак ушундай. Энеси дагы? Энеси да. Атасы да ушундай? Атасы да ушундай. Бул кочкордун эмнеси өзгөчө? Кочкордун алды бийик экен, туугандар. Мындайча айтканда, тик жүрөт экен кочкор. Алды бийик, кулагы стоячий, куйругу мындай, көкүрөк жактары тик экен да. Муну тиштерин да көрсөтүп коебуз, кооз тиштери менен. Анан өңү өтө таза экен, жүнү щетка жүн, вообще пух жок жүнүндө. Кыскараак кармап көрсөтүп бериңиз жүнүн. Азыр бир четтен көрсөтөбүз. Мына, күн суук болсо дагы, вообще пух жок экен, мунуп калбасын. Мына, баштарын көрүп алыңыздар. Горбонос, светло рыжий. Мына жүндөрү, туугандар, вообще пух жок. Куйругу, жүнү өсүптүр, разрез бар экен куйрукта. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр дагы болот. Тишин. Тишин ачып көрсөтүп коелу. Кыска кармайлы, кыска тишин көрсөтүп коелу. Тегин айттык, туугандар. Түбү 80ге барып такалат экен. Бул түшүндүрүп айтканда, 80дин чөбөрөсү, атасы 80дин небереси, Шырам деген. Астын тиш жарбаптыр. Өзү канча айлык негизи чамасы? Где-то 10-11 айлык. 10-11 айлык. 10 ай, 11 ай да. 1 жашка жакындап калды. 1 жашка жакындап калыптыр козу кочкор. Бою? Бою канча чыгат деп ойлойсуз? Метр жок э. Рулетка жок болуш керек. Өлчөп койсо сонун болот, бирок бою деле стабилдүү, жакшы эле экен бойлору. Сага, давай, сага надо. Куйругу менен өңү зор экен. Алды бийик экен, мондай тик. Жаш. Бул да эмеде бир аз койго кошулган да. Пробникпи бул? Ошо үчүн бир аз арыгыраак болуп турат да. Мунун жана коюнда жүрдү да. Койдо жүрдү э? Пробник экен э бул? Токтотту да, 10-15 кой. 10-15 кой токтотуптур, туугандар. Мына, жөнөкөй кылып эле өлчөп атат. Мына, приблизительно эле өлчөп атат, туугандар. Так боюн айтуу кыйын. Примерно 85 плюс, 90го жетпейт экен э баа э? 85, 86. 85, 86, 85, 86 экен. Кулагына кара, кара. Айда, өзүң көрөсүң. Примерно 20, 19,5, 20 экен да мобу кулагы. Так, башка жагын көрсөтүшүм керек деле жок. Башынын формалары примерно моундай экен. Көкүрөктөрү 85, 86 бою бар, кулагы 19,5, 20. Койго коюлган пробник. Тегин айттык. Азыр баасын, туугандар, 3000 доллар сурап атыптыр. Буга сүйлөшүп көрөсүздөр. 3000 доллар экен баасы, 3000 доллар. Талтайып турат, турушун көрүңүздөр. Болду, коюп жибереринчи.